Жок, биз съемкадабыз. Момундай звездалар менен отурганыма жаман кубанычтамын мен. Съемки башталды бизде. Жаман бактылуумун деп. Кара сонун бул дүйнөнүн сырлары. Урматтуу кыргыз элим, кутман күн баарыңыздарга! Аман турасыздарбы? Бизде жаңы кино тартылып атат, ошого келип азыр съемкада жүрөбүз. Бүгүн экинчи күн съемкада. Кирпигимди атайын натуральный кылып жасаттым киного деп, анан тырмактарымды дагы кыскартып, атайын натуральный кылып жасаттым. Кинобузду ийгиликтүү тартып алалы. Сиздер дагы бизге ийгилик каалап коюңуздар, күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Кино тартып жүргөндө ар кайсы жерге болобуз, бир тааныган үйгө барабыз, тааныбаган үйгө барабыз. Бир жерде бут кийим болот, бир жерде домашний болот, бир жерде болбой калат. Анан могу Тима деген бала бизде кинодо эмне болуп иштейсиң вообще өзүң? Биякта гафермин, а так механик. Анан бутуна мондай самодельный домашний жасап алыптыр, носкиим кирдебесин деп. Бут үшүбөсүн деп. Бут үшүбөсүн деп. Тың балдар көп бизде негизи.